Жазуучу, киносценарист, көптөгөн кинолордун автору, учурда эл аралык долбоорлор менен иштеп жаткан Өмүрзак Төлөбеков мырза бар. Анда маектешүүнү баштайлык. Мына Манас эпос боюнча сценарий англис тилинде, түрк тилинде, кытай тилинде келгиле чогуу дүйнөлүк бир тасмага алды деп кайрылдым. Ошону менен мына Учурда кайсы өлкөлөр катышып жатат? Анан ошону менен мен мындан 1 жыл мурдараак Голливудка барып, Голливуддун бир 10 чакты режиссер, продюсерлер менен сүйлөшүп, алар актерлор менен сүйлөшүп, анан кийин мен 2 жолу Францияда, Парижде болуп, Франциянын киночулары менен сүйлөшүп, Франциянын киночулары Кытай менен биргеликте иштейт экен, Кытай кинокомпания менен. Алар аркылуу сүйлөшүп, мына акыркы учурларда көбүрөөк кызматташып атабыз Турция менен. Ошондо Кудай буйруса, Голливудтун, Американын, Франциянын, Кытайдын, Турциянын кинокомпаниялары биргелешип, дүйнөлүк супер жылдыздар, актерлор катышкан, дүйнөлүк илгерки буга чейин дүйнөгө эң популярдуу болгон Троя, Клеопатра, Гладиатор сыяктуу кылымдык улуу тасма жаратсак деп аракеттенип атабыз. Түркиядагы Дирилиш, Эртурул, Курулуш Осман деген сыяктуу кинолорду тарткан продюсерлер болсо керек. Ооба, мен былтыр ушул убактарда жолуккам, ушу Эртурул, Курулуш Османды тарткан сценарист жана продюсер Мехмет Бозак менен да жолугуп, ал айтып калды, мен азыр Азербайжандар менен Өзбекстан менен долбоор менен иштеп атам, андан кийин Кудай кааласа Манасты бирге тарталы деп сүйлөшкөнбүз. Бул азыр 2 вариантта, бирөөсү ал буйруза келечекте Турция менен тартсак деген ой бар, сериал кылып Манасты. Азыр болсо 2,5 сааттык 4-5 мамлекет, Америка, Европа, Кытай, Турция биргелешкен долбоордун үстүндө иштеп, буйруза жакындап калдык. Ушу баштоого ишти акциялдуу. Манасты окугандар деле баардыгын толук окугандардын саны аз да, кыргыз болсок делечи. Кино тартылып калса аларга дагы жакшы түшүнүүгө жакшы оңой өбөлгө болуп бербейби? Эми биз Манасты кино болгондо жана Кыргызстандан карашыбыз керек эмес да. Ушу мына соцсеттен окуп калып атам, кыргыздардын көбү Манасты кыргыз аткарбаза, кыргыздын духун түшүнбөйт чет өлкөдө. Мен айтып атам, Чыңгыз ханды 19 кино тартылган вариант 4-5 мамлекеттен. Манас чыгармабыз бул дүйнөлүк казынага кирген, ЮНЕСКОга. Буну азыр чет өлкөнүн каржылап тартканы бул дүйнөлүк. Мисалы үчүн Голливудтун, Кытайдын, Турциянын популярдуу актерлору катышса, ал дүйнөгө тарайт. Ошондо кыргыз эли, кыргыздын Манасы дүйнөгө чыкканы керек да бизге. Ал эми кыргыздар өз аткарып, буйруза аман